Туугандар, мына сиз сүйгөн, биз сүйгөн футболкалар 990 рубльден болуп атыптыр. Экөөнү ала турган болсоңуз, үчүнчүсү бекер болот экен. Шашылыңыздар, туугандар. Ал эми, мекендештер, мына футболка, майкалар 790 рубльден болуп атат. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер жана Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Саламатсыздарбы? Бүгүн буюрса, Москвада аябай жакшы, сонун жаңылык. Ошол боюнча сиздерге маалымат берем. Мен Рустам Калматов. Урматтуу мекендештер, Москва шаарында Кузьминки метросундагы Кадам магазинди билесиздер да. Бул жерде азыр аябай сонун акциялар, аябай сонун скидкалар болуп жатат. Баарыңыздар келиңиздер, экрандан алсабай биз менен чогуу болуңуздар. Биз сиздерге сонун кылып толук маалыматты беребиз. Москва шаары, метро Кузьминкиден чыгасыздар, жетинчи путтан чыгып, бери көздөй туура басып келсеңиздер, бул жерде маркет деген чакан торговый центр көрүнөт экен. Ошонун подвалына түшөсүздөр. Подвалына түшсөңүздөр, ошол жакта дүкөн жайгашкан. Азыр ошол жактан сиздерге дагы да толук маалымат беребиз, туугандар. Каналга катталып эле болсо, катталып, лайк басып, жакшы сөздөр менен бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Бисмилла деп, мына, урматтуу мекендештер, келдик буюрса. Ассаламу алейкум, кандайсың? Алейкум. Кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы. Өзүң мекендештер менен амандашып, кичине маалымат берсең. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, баарыңыздарга дагы да болсо кутмандуу күн. Сиздер менен дагы да болсо Кадам Москва кийимдер дүкөнү. Мырзалар үчүн биздин дүкөндө бүт баардык кийимдерди тапсаңыздар болот. Азыркы учурда сиздер үчүн бизден дагы да болсо сонун жаңылык. Быйылкы жайкы сезондун акыркы эң чоң акциясы десек болот, акыркы эмес, эң чоң акциясы. Азыр сиздерге кандай кийимдер, кандай акция болуп жатканын бүт баардыгын көргөзүп беребиз. Андан сырткары, бизде акциядан сырткары дагы мондой болгон сонун купондор берилип жатат. Бул купондорду сиздер ар бир келген клиентке биз тапшырабыз, беребиз ар бир покупка алган адамга. Аны кийинки покупкаларда августтун аягына чейин 1000 рубльдун ордуна скидка катары колдонсоңуздар болот. Дагы Канча сомго болсо чейин кийиниш керек же бул жөн? жерде билетте бүт баардыгы жазылган купондо. 8000ден жогору соода кыла турган болсоңуз, 1000 рубль эле скидка болот сизге. 1000 рубльга, башкача айтканда, бир кийимди Бирок бул бесплатный жөн эле подарок. бериле берет ар бир адамга? Жөн эле берилет. Аябай Бизде сонун. азыркы учурда скидка, андан сырткары еще купондор дагы подарок. Аябай сонун. Анда мекендештер менен бөлүшөлү, эмнелер арзан болуп атат, кандай скидкалар болуп атат? Азыр бул жак футболкаларды көрө турган болсоңуздар, бул жакта турган футболкалар, бул жакта турган футболкалар бүт баардыгы мондой болгон лапша материалдын футболкалар бар, однотонный футболкалар, ошондой эле буга чейин рекламаларда бүт баардыгы көрсөтүлүп жүргөн из галтер футболкалары. Мына ушул футболкалар негизги баалары 1400 рубльдан 1800 рубльга чейин сатылган. Булар 1500 рубльдан, булар 1500 рубльдан. Мондой болгон футболкалар, өзүңүздөр билесиздер, буга чейин дагы рекламаларда көрсөтүп жүргөнбүз. Мондой болгон орнаменттери болгон өзүбүздүн этно футболкалар деп. Булар дагы көп эле акция болду, бирок мындай ценага түшө элек болчу. Бул жакта болсо холодок футболкалар, бүт баардык расцветкалар бар, көрсөңүздөр болот. Баалары 1400 рубльдан болгон, 1500, 1800 рубльдан болгон. Азыркы учурда көрүп турганыңыздардай, бирөөнү алсаңыз 990 рубльдан, ал эми экөөнү ала турган болсоңуз, 990 рубльдан 1980 рубльга, еще үчүнчүсү подарок кетет, башкача Аябай айтканда. сонун экен да. Достор болуп келиш керек экен, э? Достор болуп келесиздер, 2000 рубльга үч футболка алып кетсеңиздер болот. Саналуу гана күндөр болот, жетишип калыңыздар. Бир эле футболкалар эмес, ошол эле учурда бул жакта турган этно рубашкаларга, бул жакта бомберлерге, ошондой эле джинс шымдарга да. Этно рубашкалардын баалары, негизги баалары 2500 рубльдан сатылган буга чейин. Мондой болгон этно рубашкалар быйылкы жылы бүт баардык ар бир адам ушундай бир этно футболкаларды кийип чыкты окшойт. Бул жерде размерлери дагы бар. Андан сырткары мондой болгон холодок футболкалар буга чейин рекламада көрсөтүлүп келген. Артында болсо мындай болгон тешиктери бар, чтобы Сонун экен, э? тердебешиңиз үчүн. Салкын. Шамал кирип турат, салкын. Булар негизги баалары 2500 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда скидка менен 1490 рубльдан болот. Андан сырткары бул жакта болсо джинс шымдар, атайын жайкы сезонго ылайыктуу жука джинс шымдар бар. Негизги баалары 2700 рубльдан сатылган. Фасону болсо молодежный, көрүп турганыңыздардай, бананка зауженный кетет. Азыр болсо скидка менен бул жакта өйдөдө турган шымдардын бүт баардыгы 1490 рубльдан болот. Негизги баалары 2700 рубльдан 2900 рубльга чейинки. Ал эми бул жакта бизде холодок ватник рубашкалар, расцветкалары аябагандай эле көп, көрүп турасыздар. Бул жакта түрдүү брендтердики булар дагы: Nike, Adidas, Zegna, бүт баардык фирмалардыкын тапсаңыздар болот. Мындай болгон холодок ватниктер негизги баалары бул жерде азыр 1900 рубльдан сатылып, 2200гө чейинки сатылган рубашкалар. Булардын материалдарынын эмнеси жакшы. Каалаганча чоюла берет. Рекламада монтип көргөзөм, реклама кылып аткандай эле көргөзөйүн атайын монтип чоюп. Ошондой материал сонун экен да. Материалдарын атайын муну доказать этип, жанагындай чоюлбай турган материал деп ойлоп калышат го. Жок, андай эмес. Ичи чоң байкелер келет да, ушундан берчи деп элечи, чоюп эле кийилечи. А бул жакта болсо пол классический шымдардын түрлөрү. А, кстати, бул батниктер 1490 рубль, тандаганыңыз. Андан сырткары алдыда бул жакта еще майкалар турат, жайкы көчөдө кийген майкалар. Булар болсо скидка менен 790 рубльдан. Буга чейинки баалары 1400 рубльга чейин болгон. А бул жакта болсо спортивный шымдар, келип көрсөңүздөр болот. Новое поступление бизге акыркы жумаларда уже көп эле болуп атат. Өзүңүздөр келип, тандап, кийип көрүп алсаңыздар болот. Андан сырткары пол замоктор, турецкий пол замоктор. Булардын дагы ценалары былтырлар уже бизде сатылып баштаган. Булар негизи 2600дөн, 2300дөн сатылган пол замоктор болсо, азыр булардын ценасын көрүп турасыздар, 1490 рубль. Дээрлик кийимдердин бүт баардыгы азыркы учурда скидка менен 990 рубльдан башталып, 1490 рубльдуктар да почти баардыгы эле. Мисалы, муну айта турган болсок, сезон эми келет. Азыр, мисалы, кечкисинде күн суук болуп калды, ошонун үстүнө кие турган кийимдер. Булар негизги баалары 3900 рубльдан сатылган, азыр 1490 рубль. А буларга да скидка болуп атабы? Буларга да скидка. Аябай сонун. Бул жакта болсо двойкалар бар. Андан сырткары, а бул жакта двойкалар буга чейин дагы көрсөтүлгөн, 4900 рубльдан сатылган. Материал тоже холодок, булардыкы дагы мындай болгон чоюлчак. Азыр болсо скидка менен көрүп турасыздар, 2900 рубльдан болуп атат. Артында болсо мындай болгон капюшонкасы жок, жемпир менен болгон двойкалар бар. Булар да 3300дөн болсо, азыр скидка менен 2900 рубльдан. А бул жакта болсо ветровкалар бар, келип көрсөңүздөр болот. Образдарды атайын коюп койгонбуз. Эгерде кимде ким өзүнүн кийимди жакшы тандай албай жүргөн болсо, келсеңиздер, биз сиздерге өзүбүз сонун образ тандап беребиз. Айта кетип турган болсок, 2900 рубльдан сатылган шырылган безрукавкалар, ичиндеги пахталары нары бери кетип калбайт. 4500 рубльдан сатылган мындай болгон пол классический ветровка десек болот, кардигандар. Булардын дагы түрдүү расцветкалары бар, бомберлер бар. 4,5дан сатылган, а булар 2900 рубльдан сатылган. Азыр көрүп турасыздар, булар дагы 1500 рубльдан. Ошондой эле өзүбүздүн этно чапандар, чисто пахтадан, жылуу. Же башка кийимдерге караганда могулар пахтадан жасалган үчүн ишеничтүүрөөк. Эч кандай синтепон же болбосо пахтасын ары бери өтүп кетет дебейсиздер. Шырылган бүт баардыгы доскональный. Расцветкалары болсо серый, темно синий, черный, үч расцветкада болот. Размерлери 60-размерге чейин бар. Чоң чоң майкелер келе берсеңиздер болот. А бул жакта болсо кардигандар тоже. Булар дагы 4500, 2500дөн баштап 4500гө чейинки сатылган кийимдер. Булар дагы скидка менен азыркы учурда 1500 рубльдан. Бул жакта тоже этно рубашкалардын түрлөрү бар. Пока что акцияда эмес, бирок келип, өзүңүздөргө жаккан алып кетсеңиздер болот. Баалары келишимдүү эле бүт баардыгы. А бул жакта болсо двойкалар, однотонный джинсовый двойкалар. Негизи 3900дөн сатылган булар. Расцветкалар дагы бар артында. Размерлери 44-размерден 50-размерге чейин болот. Азыр скидка менен 3900 ордуна 2500 рубльга алып кетсеңиздер болот. Болгону саналуу гана күндөр болот. А бул жакта болсо батниктер, турецкий брендовый батниктер. Буга чейин да көргөзгөнбүз. Брендовый батниктер, качествосу аябай жакшы. Өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Түлөбөйт, өңү да өчпөйт, боегу да чыкпайт. Булар азыркы учурда скидка менен 2490 рубльден болот, 3200дөн 2490. Бул жакта болсо тоже безрукавкалар бар, двойкалар. Бул жакта болсо ливали турецкий батниктер. Быйылкы жыл негизи эле олтуруштарга болобу, тойлорго болобу, мына ушундай жактарга барганда кимде ким мына ушундай ливали батниктерди көргөн болсоңуздар, анын баардыгы биздин «Кадам Москва» кийим дүкөнүбүздөн кийинип кеткен мырзалар. Бул жакта көрүп турганыңыздардай, өйдөдө, астыда бүт баардыгы. Баалары 2100 рубльдан 2600 рубльга чейин сатылган. Азыркы учурда скидка менен болгону булар дагы 1490 рубльдан. Көрдүңүздөр, мына ушунун баардыгы скидочный бааларда. Ошол мен көргөзгөн кийимдердин баардыгы ошол эле баада болот. Бир гана кийимдер эле эмес, ошол эле учурда бул жакта көрүп турганыңыздардай, түрдүү бут кийимдер бар. Пол классика, спортивный кийимдер. Көпчүлүгү сураган бул Лининг фирмасынын бут кийимдерин сурагандар көп. Лининг жана ошондой эле Анта фирмасынын оригинал кроссовкилерин дагы тапсаңыздар болот. Эң кичинекей размер бизде 39-размерден башталса, эң чоңу 44, 45-размерге чейин болот. Мына ушул өзүңүздөр көргөн бүт баардык кийимдер, акция болуп жаткан кийимдер. Андан сырткары бут кийимдер, баш кийимдер, тиги жакта уже сумкалар бар, духи, очки, бүт баардыгын тапсаңыздар болот. Деги эле «Кадам Москва» кийим дүкөнүбүзгө кирип, баштан аяк бүт баардык образды бизден алып кетсеңиздер болот. Мына ушул акция. Метро Кузьминка, улица Волгоградский, проспект, 111 жана ошондой эле экинчи точкабыз метро Бауманская, Спартаковская, 19, строение 3дөгү дүкөндөрүбүздө дагы кодум ушул баада уланат. Андыктан сиздер үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Дагы да болсо айта кетейин, эскерте кетейин, бизде бул болуп жаткан акциядан сырткары дагы мондой болгон купондор дагы берилет ар бир келген адамга. Бул купондорду сиздер кийинки покупкада келип, 1000 рубльдук купонду 1000 рубльга скидка катары колдонсоңуздар болот. Эң чоң, эң сонун мүмкүнчүлүк, пайдаланып калыңыздар. Ооба, туугандар, баарыңыздар шашылып калыңыздар, аябай сонун акциялар болуп атыптыр. Эки точка тең болуп атабы? Эки точкада тең болот. Баарыңыз шашылыңыздар, туугандар. Каналга катталып болсо катталып, лайк басып, жакшы сөздөр менен жазып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Сак саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум. Кайсы жерде болсоңуздар да, Алланын сактыгында, курганда болуңуздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.